Атоми ден соолук жана сулуулукка арналган табигый өндүрүмдөрү менен дүйнө жүзүнө белгилүү болгон түштүк кореялык миллиардер компания. Компания 2009-жылдан тартып өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп, АКШ, Канада, Австралия, Япония, Түштүк Чыгыш Азия жана КМШ өлкөлөрүндө өтө популярдуу болуп саналат. Түзүлгөн күндөн тартып компания өсүүнүн үстүндө болуп келе жатат. Бүгүнкү күндө ал дүйнөдөгү эң алдыңкы товар айлантуучу компаниялардын катарына кошулат. Косметика жана ден соолук үчүн товарлардын ишин баштаган Атоми компаниясы бүгүнкү күндө тамак аш өндүрүмүн, кийим кече жана тиричилик техникаларын да чыгарууда. Атоми Абсолют жаңы линиясы чыгарылып, ал косметика сегментинин арасында лидер боло алды. Түштүк Кореянын адилеттүү сатык боюнча комиссиясынын көрсөткүчтөрүнө ылайык, Хемахим акыркы 3 жыл аралыгында өзүндөй даражадагы товарлардын арасында эң эле өтүмдүү товар болуп саналат. Хемахим корея элдик медицинасынын жана заманбап биотехнологиялардын негизинде өкмөттүн тапшырыгы менен Түштүк Кореянын илим изилдөө институтунда 8 жылдын ичинде иштелип чыккан. Изилдөөнүн максаты адамдын организмине радиациянын тийгизген терс кесепеттерин алдын алуу жана дарылоочу препаратты жаратуу болгон. Хемахим иммундук, эндокриндик жана нерв системасын калыбына келтирет, кандын тазалануусуна түрткү берет. Айрыкча стресс болгон жана химиотерапия алып бүткөн учурларда организмди калыбына келтирүү үчүн кан басымы жогору жана кант диабети менен жабыркаган адамдарга сунушталат. Атоми эми Кыргызстанда. Келиңиздер, мекендештер, чогуу Атоми менен ден соолукту чыңдайлы.